улук сержант эмилбек токтоматов аскер кызматында эмгектенгендигине быйыл он үч жыл толду мекенди сүйүү менен кызмат өтөгөн башчы быйыл пенсия курагына жетип документтерин социалдык фондко жиберген төрт баланын атасы алдыңкы айларда мамлекеттен кошумча акча чегерилет деп турат ар бир атуулдун милдети ата мекенге кызмат өтөө деп билет он үч жыл ичинде аскер кызматын эң жоопкерчиликтүү кесип катары түшүнгөн күнү түнү дебей мекен тынчтыгы үчүн күрөшүп кызматтын түйшүктүү да жеңил да күндөрүн башынан өткөргөн мекенди сүйүү ыймандан дейт жүрөктөн чыгарып кызматты кылып атабыз анан күнү түнү баягы орус туугандар айтмакчы на деп коет го дайым даярдыкта күжүрмөн даярдыкта турабыз күн түнү түшөт күндө болгон болсо күнү кетесиң түндө болсо түндөсү кечээи күнкүдөй чек ара кызматыбызда баткен тарапта ызы чуу чыгып ар кандай маалыматқа ошо маалыматтарда неме болуп калат да түнкү саат экиде үчтө макенге кызмат кылыш оңой деле эмес кау анан күнү түнү ошол чыгырткан мезгилде кетесиң да анан үйдө жубайың калат балдарың калат анан ошол дагы кетип атат дагы кетип атат буга чейин айтат да ушундай эмнеге ушундай мамлекетибизде жогорку кеңеште өткөн пенсиялык системаны реформалоо боюнча парламенттик угууда социалдык фонд азыркы учурда иштеп бирок пенсияны алып жаткан аскер кызматкерлерине пенсия төлөөнү жокко чыгаруу демилгесин сунуштады социалдык фонддун жетекчисинин орун басары гүлнура жуматаева казакстан жана россия сыяктуу республикаларды мисал катары келтирип аскер кызматкери качан жумуштан кеткенде гана пенсия чегерүү керектигин билдирди биздин оюбузча буларды мисалы эгерде ал пенсияга чыгат кырк жашында кырк эки жашында аскер кызматкери анан иштей берет пенсиясынын элүү пайызын алат эмгек акысын алат башка мамлекеттерди карап көрсөк андай жок экен же ал эмгек акысын алат же кеткенде пенсиясын алат да ошондуктан бизде ошондой мисалы ошол эле россия казахстанда пенсия военнослужащим только в случае оставления военной службы выплачивается бизда ошону сунуштап атабыз аскер кызматкери мамлекетке он үч жыл кызмат өтөгөндө гана пенсия бериле баштайт алгачкы жылы алты миң сомдун тегерегинде акча каралып элүү пайыз менен үч миң сом акча чегерилет коргоо министрлиги социалдык фонддун азыркы учурда иштеп жана пенсия алып жаткан аскер кызматчыларына пенсия төлөөнү жокко чыгаруу жөнүндө демилгесин максатка ылайыксыз деп баалап бир нече жүйөлөрдү келтирип социалдык баракчаларынан билдирүү калтырышкан биринчиден аскер кызматкерлери иштебейт кызмат өтөйт өздүк курамынын сексен пайызы татаал климаттык оор шарттарда жарандарынын тынч эмгегин камсыздап келишет экинчиден аскер кызматкерлеринин пенсияга чыгуу мөөнөтү аскер кызматынын каалоосу менен эмес тиешелүү ченемдик укуктук актылары менен аныкталат кыргыз аскер кызматчыларынын кызматтык убактысы жумасына алтымыш сексен саат ал эми аткаруу бийлигиндегилер күнүнө сегиз саат иштеп жумасына кырк саат гана коротушат бул майрам жана башка учурларды эске албаганда үчүнчүдөн социалдык фонддун кызматкерлери россия менен казакстандын аскер кызматчыларынын пенсиясын эсептөө боюнча берген маалыматы объективдүү эмес төртүнчүдөн бул эң негизги бийлик аскер кызматчыларын бардык зарыл болгон анын ичинде алардын оор эмгегине татыктуу акчалай эквивалент менен камсыз кылуу менен күжүрмөн даярдыгынын деңгээлин жогорулатуу боюнча күч аракеттерди жасайт улуттар аралык коомдук тынчтыкты сактоодо аскер кызматкерлеринин орду чоң буга акыркы окуялар негиз болуп бере алат ал эми аскер кызматкерлери азык түлүктөрдүн бааларынын көтөрүлүшү акыркы учурдагы окуяларга байланыштуу мотивация катары пенсияга чыгып учурда иштеп жаткан күч органдарынын айлык акысы көтөрүлсө деп белгилешет исхак туратбеков гайбул авазбек уулу ош тв